Ассалам алейкум, достор. Мына бүгүн Эртай Исхаковдун өкүмү чыгып, Сокулук район сотунан келе жатабыз баарыбыз. Бүгүн соттун өкүмү мындай деп чыкты. Бул тергөө тараптан айып коюлган 279-берене, жол жаа боюнча экинчи жана бейбаштык, хулиганство менен коюлган. Хулиганство боюнча сот бизди актады, а бирок жана жол жабуу боюнча 50 000 сом күнөөлүү деп таап, 50 000 сом штраф коюп койду. Анткени бул чечимге биз, албетте, нааразыбыз, анткени биз акталыш керек болчу. Бул жерде соттук териштирүүдө да көрдүк, эме, тергөөнүн кемчиликтери көп болчу, ошонун баарын көрсөтүп жаттык, бирок сот ушундай чечим чыгарып койду. Бул менен эми биз апелляциялуу даттануу обязательно жазабыз. Бирок ошо ушундан сырткары жанагы күн түнүн айыл өкмөтүнө, Сокулук районунун акимине жана тергөөчүгө частный определение чыкты. Мындайча айтканда, алар дагы мыйзамды бузган деп, аларга дагы наказание чыкты, чара көрүлдү деп.